Biz bul жерге ойнағаныбыздан үйлі қиналғаныбыздан келдік ушул жергечи сурады сиздерден ушуну чечип бериңиздер. Биз жөндөн ушу балдарыбыз менен көчөлөп талалап жүрөбүз. Азыр деле квартирада жүрөбүз. Биз алчу менин 3 балам бар, бирөөсү инвалид. Чындап ушу сразу үй салып киргенге мен шартым жок. Себеби акча топтош керек. Бир кызым инвалид. Бизге көрсөтүш керек да. Биз ону жөндөн салган жерибиз жок. Жайы менен бул жерде жүрүп, биз квартирадан чыгып, ошол жерге келип түнөп, ошол жерде жашап, ошол жерде салдык да. Муналыктан акчасын алып албасаңыздар, эртең баарыңардын үйүңөр бузулат, анан баарыңар тастырдаушы болосуңар. Мен сиздерге маршалдуу түрдө айтып атам. Муналыктан акчасын азыр алып алган. Мүмкүн бизде ал жүрөгүм ооруп калды деп больницада жатып кан кое берет. Ал ден соолугу калыбына келери менен мыйзам чегинде алып жоопко тартылат. 5 жылга камалабы, 10 жылга камалабы, аны сот өзү аныктайт. Ошол үчүн бир муналыктан жети мыйзам салган болсо, муналыкка документти кайтарып берип, акчаңыздарды алып алыңыздар. Assalamualaikum тугандар, сиздер менен Сол Сауда интернет магазини. Сиздерге азыр дарыларды көрсөтүп өтүп кетейин. Бул дары семирте турган дары экен. Бул жерде чач өспөгөн тугандарыбыздын чачын өстүрүп бере турган жана сакалдарын өстүрүп бере турган дарылар экен. Жана бул жерде аял киши менен кошулганда тез бүтүп калат го, тез бүтүп калганды көбүрөөк кармап бере турган дарылары дагы бар экен, көрүп турасыздар. Жана бул жерде агарган чач экен. Агарган чачтарды карайтып бере турган дарылары дагы бар экен. Суук өткөндү чыгара турган дарысы дагы бар экен. Курт чүрө турган дарысы бар экен. Жаш балдарга дагы болот экен, куртту чүрүп, кичине семиртип берет экен. Жана көрүп турасыздар, бул жерде арыктата турган дарылар бар экен. Бул жерде псориаз дарысы, агдак дарысы, иммунитет дарысы, көз дарысы, көздү лечение кылып бере турган дарылары. Бул жерде бетин агартып, угри, тырыш-пырыштарды жоготуп бере турган дарылар бар экен. Жана биздин бою өспөй калган тугандарыбыздын боюн өстүрүп бере турган дарылары дагы бар экен. Коркпой заказ берсеңиздер болот. Санкт-Петербург, Москва шаарында 1-2 сааттын ичинде доставка кылып берет экен, метрого чейин. Мен Ошко келгениме 2013-тен бери келип жашайм, квартира алып жашайм да. Өзгөн шаарынан келдим. Анан ошол жерде жашагандан бери биз фундамент жерди алдык да, 2019-жылы сатып алдык. Аны сатып алгандан кийин биз эми мына жерде дачада айыл өкмөттөн сатып алдык. Айыл өкмөт деле жөндөй эле бербейт да бизге. Анан ошолор акттын негизинде документ жасайсыңар деген, боптур деп сатып алганбыз. Биз 2019-жылы шартыбызга жараша 2 комна фундамент куйганбыз. Анан кечеки 21-жылы кайра жайында мына 2 комнатты койсок, кече күнү келип, январдын 12 январ күнү мага кечки амал саат 4:30-дан кийин звонок келип түштү. Сиздердин фундаментиңерди бузуп кеттир деп. Ал эми биз кимдер бузуптур, эмне себептен бузуптур деп ишенбей эле сурасак, айтты айыл өкмөт тарабынан келип бузуп кетиптир деди. Аны эмне себептен бузушту деп келип, ишенбей, кулабызга ишенбей келдик да. Келсек, мынтип онтарып өзүндөр билгенде бузуп кетиптир да. Анан бул жака келгенде элдер ызылдап алып калышыптыр. Булардын бузганга акысы жок да, эмне үчүн бузуп кетишти бул жердичи? Анан ошентип биз муну жыргаганыбыздан салган жерибиз жок да, туура. Бул жер айыл өкмөттөн сатып алган үчүн салдык, жөндөн сатып алган жерибиз жок. Муну ошо акттын негизинде ошока сатып алдыңыз, канча соттук жер эле мамлекеттик актыңыз бар азыр? Ооба, бар. 2019-жылы сатып алдык. Азыр ошо сатып алгандан кийин
2019-жылы 2020-жылы фундамент куюлганда биздин себеби президентибиздин жарлыгы бар да бул жердечи 2021-жылы октябрь ноябрга чекти салынган үй болобу фундамент болобу эме документтин кылып бергиле деген бул эмебиздин президентибиздин чыккан эмесичи. А булар неге келип анан бузуп кетишет? Буну биз ойногондон же эме кылгандан салган жокпуз да эмнеге ушуга деле өлбөдү дегенде 100 000 акча кетти да ушул фундаментке делечи. Уста акысы болот бул жерде эме сементинг болот. А бул жерде бул эже качандан бери эме квартиралап жүрөт. Биз деле квартиралап жүрүп, бул жерде биз палас салып, даже ушу 4 балабыз менен келип ушул жерде жатып жүрүп куйган күндөрүбүз болгон. Мына эл билет койгула бул жерге жатпагыла. Айла жок квартирага чыксаң ошончо эме пул. Азыр квартиранын баштагыда 2 000 сом, 3 000 сом эмес. Азыр эң арзан 15 000 сом болот квартираңчы. Эң арзан. А биз ого шартыбыз жок. Квартира жүрүп деп жыргап жүр. Биз жыргабаганыбыздан бул жерге келген жокпуз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бизди карап бериңиз, ушул маселебизди чечип бериңиз. Биз кайка барабыз. Биз айыл өкмөткө барсак, мына Кара Сууга барсак, шаар карайт дейт. Шаарга барсак, Кара Суу карайт дейт. Биз кайка бул жерде жетим козу эле болуп калдык. Ким карап берет бизди? Ким карап берет? Суранабыз сизден. Биздин бир гана бир үмүтүбүз ушу сиздер болуп калдыңыздар. Биз бул жерге ойногонубуздан кыйналганыбыздан келдик ушул жергечи. Сураны сиздерден ушуну чечип бериңиздер. Биз жөндөн ушу балдарыбыз менен көчөлөп талалап жүрөбүз. Азыр деле квартирада жүрөбүз. Биз алчу менин 3 балам бар, бирөөсү инвалид. Чындап, ушу сразу үй салып киргенге мен шартым жок. Себеби акча топтош керек. Бир кызым инвалид, ол кызымды дарылатам мен жылда лечениеге алып барам. Бир жол эмес 6 ай сайын алып барам лечениегачы. Кызым аппарат менен жашайт. Сиздин фундаментиңизде ушу террор, сиздин да мамлекет актыңызды алып койгон. Мен да мамлекет актымды алып койгон, келип темитип баскыла барасыңар дейт. Бизди документиңер боюнча эле жазасыңар деп ушундай кылды милицияларчы. Алдап анан кийин документибизди алып койгондон кийин чыгы бергиле, кете бергиле деп атат. Биз колубузду уже документибизди алып койгондон биз Милиция алып атат да. Милиция алып атат. Милиция мына Гоодудагы милиция балдар келип ушинтип алып кетип калды документ. Колубузда документ жок азыр. Биздин колубузда. Ушул биз деле бул жерге ойногонубузда, жыргаганыбызда келген жокпуз да ушу 3-4 балабыз мененчи. Биз деле бул жерде эмес, баягы коммуналдык деле шарт жок, бирок айласыздык. Ооба, коммуналдык деле шарт жок. Чындыгында биз айласыздан келдик. Бул жерде светти да биз өзүбүз тарткызганбыз. Ушул эл чогулупчу. Шарт жок, бирок Кудай кааласа биз ушул жерди президентибиз чечип берсин, калганын суур таткызып, ушинтип эл өзүбүз кылып алабыз. Ушул биз президентибиз эле ушул жерибизге кызыл кидеп берсин. Мына балдарыбыз садикке бара албай калды. Чындыгындачы садикке дагы азыр түндүккө кир дейткен, мыйзамдаштыр дейткен, санариптке тур дейткен. Барсак эле кызыл документ сурайт. Биздин документибиз жок, даже колубуздагы акытты мынантип бул жерде бирок бир гана мына Шайлебек Атазов депутаттын гана кызыкчылыгы болуп атат. Ол депутат ушунча элдин мына көз жашын ойлобой атат, ушунча балдардынчы көз жашын ойлобой атат. Ол ушул жерге эме шагыл завод ачат келе. Ошондой миштери болуп атат. Мына учардын элин үгүттөп чыгып ушул жерге аларга айтыптыр. Мен ушул жерге шагыл завод ачсам, силерге иш берем дептир, жумуш берем, силерди камсыздайм дептир. Алдын айылдары дагы чыгып бизге ушундай тополоң кылып атат. Анда бизге ушул жерди чечип бериңиздер суранычы. Бул бир гана адамдын кызыкчылыгы болбош керек. Ол Шайлебек Атазов бул эми бир бай эле адам да турабы? Бай эле адам бул жерге мукурабасынчы суранычы. Ушул жерибизди чечип бериңиздер сиздерден суранычы. Биздин бул жерге тийбеңиздер, бул жерде бар жок эле. Бул жерде көпчүлүгү жесир аялдар. 3-4 баласы менен келип, аз камсыз үй бүлөлөр. Мына үйлөрүбүздү эле салганыбыз мененчи бүтүрө албай атабыз. Себеби бир жагында тарсаң, бир жагында жетпейт. Ушинтип 5 жылда, 4 жылда, бирок бул жерлерибиздин бардыгы көпчүлүгүнө адамдардын 2021-ге чейин салынган үйлөрү бар. Мыйзамдаштырып берсин ошонун президентибиз. Бул жерде 2-3 адамдын кызыкчылыгы болбосун суранычы сиздерден. Аты жөнүндө айтыңыз. Аты жөнүм Айбарчын. Ушул жердин тургуну болом. 2019-жылы биз жер алганбыз бул жерден. 2020-жылы салганбыз. Ошол. Сиз да кошумчалап коесузбу? Мамлекет камсыздай албаса, жер бере албаса, айыл өкмөттөгүлөр турабы? Биз өзү сатып алгандан кийин өзүбүздүн мүлкүбүздү өзүгө кайтарып берсин болгон. Ушул эле элдин талабы деле ушул да. Биздин өзүбүздүн менчик мүлкүбүзгө тийбесин болгон ушул. Биз элден
өзүбүздүкүн гана кайтарып берсин, биз башка иш жерден деле ашча жерин албайбыз. Мамлекеттикин болгон ошо мамлекет болсо бизге башка жерден жер берсин, анда ушуну документин бүтүрүп бере албасачы, бизге башка жерден жер берсин, биз ошол жака барабыз. Эгер жер бере албайбы, ушул жердин документин бүтүрүп берсин бизге. Бизге ошо президенттен деле суранабыз, ушул жерибизди кайтарып берсин, биздин документибизди колубузга берсин. Биздин документтерибизди алганга акылары жок. Бул Ош шаары карабайт биздичи. Ош шаарынын алы да жетпейт. Чоңдордун акчаларын жеп алышкан алар. Ошон үчүн бизди карабайт булар. Бизди карапайым элдин акчасын каяка алып барат? Биз акча жок болсо, аларга берген акча жок болсо, ошон үчүн булар бизди карай алышпайт да. Алар акысы да жетпейт, ошон үчүн. Биздин укугубузду ордуна коюп, алар карап берсе. Рахмат. Ушу биздин документибизди ушу малга чейин мунапуска жудан аягына чыгайын деп атат. Мунапуска же илештирбей, же койбой, ар эшикке ого бар, о жерге бар, бу жерге бар деп кетен жер ушул жерге барып келди. Эми кечээ күнү келип туруп, ушул жердегилердин бардыгынын апарып, золтуп апарып, немеге арыз жаздырып, ошо жер саткан Нуран түнүсүнөн. Онун тышкары мынау оригинал документтарын баарын топтоп алып коюптур. Ал баары жылаңач калды азыр. Бу жер жайыт жер эмес ол. Бул өзү 91-жылы Анар Ботой акимиятта турганда Папан айыл өкмөтүнөн бөлүп алып, Дачовсако деп бөлпеңе жерде. А учар, мынау учар айылы азыр Төлөкөн караган айыл. Бизде 3-чү бөлүм болуп турган. А буларга 95-жылы мынау Катты Салбадан нар жанынан үлчер берилген. Булар кийин аз эге ачып алып, ушуну азыр биздин жайыт жер деп талашып атат да, ошонун негизинде bir adam arız yazgan eken, ошонун негизинде келип баардын документтерин топтоп кетип азыр баары жылаңач отурат. Мына эски сойдун алдында фундамент мына. Көрүп койлар мына фундаменттерди. Ошол орустардан калган фундаменттер. Орустардан алгандары бар, колдон колго алгандары бар. Бир эле Нурантан алган эмес булар. Ар кимден колдон колго өтүп келип алган. Анда өзү чочуккана бар да жерде. Азыр эми бизге же район документ кылып бербейт. Мер болсо тепчип кетти. Силер район карайт келсиңер деп. Же мерден документ кылып бербейт. Барсак алдап коюшабы, колот силерге кылабыз, план кылат деп коюлу жок, садыбышет. Азыр документим жок, башкам жок, мына мектебине чыгып атат мына ушу менен. Биз айлабыз кеттим түгөндү. Эмне кылышыбызды билбей калдык. Ошо мурунку ошо мунапс алып атканыңыздарда өткөнкү жыл ушу Нурановда менен бир мындай неме болуп жүргөнсүздөр да, баягы бир токтом негизинде ал уруксат жердин биринчи ээси катары ошо менен мындай бир тирешип жүргөнсүздөр да. Көсакытып бир китеп берген бизге. Бул жерде бузуп кеткен себеби ошол эмне себептен бузуп кеттиңер деп сурасак, айтып атат биз мыйзамдын чегинде дейт. Мыйзамдын чегинде бузган болсо бизге эскертүү бербей, мына Кыргыз Республикасынын президентинен жарык чыкка бизге ошол себептен бузуп кеттиз деп тура. Алар андай себептен не себептен бузуп кеткен белгисиз болуп атат да. Жөн эле келип кечке мисалы иш убактысы бүтөй маалда келип бузуп кетиштир. Булар бизге кабар берген маалындачы. Анан биз келип карасак уже баары жок. Эч ким жок бул жерде. Бузуп кеткен трактору жок же өздөрү жок. Биз бузуптук деп тана албайт. Азыр барсаң айыл өкмөткө бардым, барсам айтып атат биз бузган жокпуз. Ал мамлекеттин немесине кирген дейт. Кана кагазыңар, ошол кагазыңар көрсөткүлө десем, көрсөтө алышкан жок да. Кайра келип биздин аркабыздан келип силер алган жердин артынан арыз жазгыла дейт. Биз алардын артынан эч качан арыз жаза албайбыз. Жазганга да укугубуз жок. Алар бизге көчөлөп тентип жүргөн малда алар бизге жер берди. Бирөөнүн менчик мыйзам мисалы бирөө өзүнө жеке менчик бизнес ачып албаш үчүн алар бизге жер берди. Биз талаалап жүргөн малда. Алардын эми үстүнөн арыз жазсак, биз алардын астынан арыз жазганга кылмышкер болбойбуз. Кайра өзүбүз мисалы кандай десем бир байдын акчасын жеп алгандай эле кеп да. Ошолордун акчасын жеп алып карапайым элди келип кысып атат. Мындайча айткандачы, биздин кысканга акысы жок да булардын. Бул жолдо бу жерде канча ошол неме бар? Түтүн бар да. 130 үйдүк ушундай болуп атат. 130 үйдүн ошо бизге көрсөтүш керек да. Биз ону жөндөн салган жерибиз жок. Жайы менен бул жерде жүрүп, биз квартирадан чыгып, ошол жерге келип түнөп, ошол жерде жашап, ошол жерде салдык да. Сиздин үйүңүз беле ал? Фундаментиңиз болчу. Фундаментиңиз болчу. Ошо канча чыгымга салдыңыз деле? Талаалап жүрүшөт. Мен да сөз кошуп кетейин. Томоруп койду сиздики. Ооба, көмөрүп койду, бузуп койду азыр. Көрсөңөр болот. Сиздикин барып көрсөң. Ооба, болот. Барып көрсөңүздөр болот. Азыр ошо сиз турган жерге өтөлү. Самасыздарбы? Атым Айбарчын. Мен бул жерге бул бир-эки эле адамдардын кызыкчылыгы болуп атат деп ойлойм. Себеби бул жерде Шайлообек атабыз бул депутат, бул жерде эме шагыл завод кылам деген экен. Шагыл завод кылам деп мына алды жактагы гана үйлөрдү алабыз, калганыңар жашай бергиле деген ошондой пикирлери болуп атат. Бирок бул жерде булар ойноп салган жок да. Эч ким ойноп салган жок, жыргагандан келген жок. Бул жерде бардыгы эле жесир аялдар, мынтип көчөлөп, талаалап Россияда жүрүп, жаш үй бүлөлөр
Бул жерде эч ким азыр ойноп келип, ушул жерден салып кое берек деген эч ким жок. Мына баары жогузда мына биз деле үй салдык. Мына 5 жыл, 6 жыл дегенде бүтүп атат. Бирок президентибиздин жарлыгы бар. Мунапуска кирген 2021-жылга чейин деген. Бирок бул жерде баардыгы эле ошо 2021-жылга чейинки салынган үйлөр. Ошолорду бизге чечип бериңиздер, суранч сиздерден. Айтып, жогору жакка үнүбүздү жеткирип бериңиздер, суранч. Бул жерде мына жөндөн эле келип, эч кимдин уруксаты жок деген эскертип кетет адам дегенчи. Ошо жогорку президенттен деле келсе, бузгула деди, эскертүү берет. Же өзүңөр бузуп алгыла, же болбосо биз бузуп кетебиз деп эскертүү берсе, бузуп алат элек. Бирок эч ким ондой эскертүү берилген жок. Бул жерге эч ким айткан жок. Келип өздөрү ушу бул Шайлообек Атазовдун эле адамдары, ошол эле колунда иштегендер келип, өздөрү бузуп кетишти. Бул жерде канча гана жаш үй бүлөлөрдү сыздатып бузуп кетти. Эртеси биз бардык, Кара Сууга чейин бардык. Бирок Кара Суу бул жерде Кара Суу карайт деген да. Кара Сууга барсак, Кара чоңдордун эмеси жок, маалыматы жок бул жөндөчү. Бир дагы маалыматы болгон жок. Биз барсак, ким бузуп кетти? Кайсы ким деп эле ошентип койду. Биз мына Төлөкөнгө дагы бардык. Барсак, билбейм, олар башта бузулгандыр дагы. Ким, эмне, видеоңор барбы? Ким бузду? Көрсөтүп бер деди. Олар булар эч ким жок мезгилде келип бузуп кетип калышты. Канча фундамент? Бул жерде азыр 4 5 фундамент бузук турат. Келип ошентип булардын колунан эч нерсе келе албайт дегенин кылып кетти да. Ошо фундаменттерди ham таптым. Дагы ушул жерден сүйлөп сиз. Жайыт жери делип атат да. Бизге жайыт жери болгондо колубузга эмнеге мындай справкалар бар. Менде мынал справка бар азырчы. Дачанын жер конушуна деп. Ошондо жайыт жери болгондо алдын ала чечилип туруп анан бизге справка берсе керек. Мен колумда малым катым бар азыр. Жайыт жер эмес, турак жай дегенчи. Бул жер жана айтып атасыз го, неме деп, же мэрияга эмес, же Кара Сууга эмес деп, ошо справканы кайсыл Төлөйкөн бергенби, же папан бергенби, ким берген? Бизге мен справкага госактын эсебинен алгам, мынакей. Мына справкам колумда турат. Кара Суу район папан берген. Кара Суу район папан айылынын эмесинен берген. Жер салууга деп берилген. Жайыт жер дегенде турак жай салууга деп берген. Жайыт жер деп берилгенде болбогон эле 2-3 адамдын эле кызыкчылыгы үчүн укам ушунча элди кыйнап атышат. Бул жердечи 2-3 адамдын кызыкчылыгы ушунча элди кыйнап, даже үй сала албай деле отурабыз да биз азыр. Жерде бир акчалуу эле адам бар. Акчалуу эле адам чечип атат. Бир акчалуу эле адам чечип атат. Мына жерде мисалы үчүн биз бир жака кайрылыш үчүн биз адам катары паспортубуз керек да, чынбы? Биз мына жерде кызыл китеп алыш үчүн бизге госакт керек. Госактыбызды алып кой дем биз эмнебиз анда? Биз эч ким эмеспиз да. Бул жерге эге да боло албайбыз, үй да сала албайбыз, жашай да албайбыз. Биринчиден. Экинчиден биздин балдарыбыз азыр мектепке барыш керек, барып атат дагы. Ошолорубузга справка алыш үчүн биз каерге барабыз? Төлөйкөн айыл өкмөтү бербейт. Папам бербейт. Эч жака бара албайбыз. Биз мына жетим эле болуп калдык да. Биз эч ким карабайт. Биздин немебизди чечип бериңиздер. Бизге кызыл китеп керек. Мына үйлөрүбүзгө кызыл китеп, тех паспортторубуз керек. Аны алыш үчүн бизге госакт керек. Госактты биздин колубуздан алып койду. Биздин госактыбызды алып берсин. Фундаменттерибизди ордуна коюп берсин. Жашашыбыз керек да биз. Каяка барабыз? Биз эми айылга бара албайбыз. Айылда өзүнүн кичине балдары калган, биз менен бир туугандардын. Биз бөлүнгөн адамбыз. Ар кимди мисалы үчүн мындай чогуу алып кетпейт да. Мына 2 үйдү барып туруп, арызды жаздырып, госактын зордоп алып, аяка апарып коюп коюшту. Мына абабызды мисалы үчүн ана жолдон кетип атканда шамдан кийин алып барып, түнү менен куптанга чейин неме арыз жаздырышып, анан кийин мына келип коюшту. Бирден кармап кетип салып атат. Бизди мындай мажбурлоо жолу менен арыз жаздырып, госактыбызды алып койду. Ошону чечип бериңиздер. Ушул бир эле үмүтүбүз азыр ушу неме калды. Биз документтерибизди алып койду. Мына прокурор маилселерди жөнөткөн экен, келип алып барды. Сурак берип документтерибизди алды. Эми эч качан чечилбеди. 3 ай болду бул кыдырып Кара Суу, Төлөйкөн бардык жерге жүргөнүбүзгө. Эми ушу бир эле немебиз эртеге губернаторго бир барабыз дагы, онан кийин чогулуп алып губернаторду же ташип экөөн таап туруп бир президентте бир немебизди чечип келебиз экен. Ушул Отказ болгондордун катарында негизгилери кайсылар? Биринчи жанагы чоң электр линиясы өтүп туруп ошонун астына үй салып алганда, Сибирский язбадан малдар өлүп ошонун үстүнө үй салып алганда, же болбосо сел келе турган жердин, сел келгендин астына үй салып алгандар, аксакалдар. Одан сырткары поезд жолдордун үстүнө же поезд жолго жакын үй салып алгандар.
астынан газ өткөн, үстүнө үй салып алгандардыкы. Андан кийин дагы бир атказда бул ошо президенттиктин жарлыгы чыкканда 2021 жылдын декабрь 26 декабрына чейин деп көрсөтүлдү. Ошо декабрга чейин үй салгандардыкын мыйзамдаштырып бересиңер. Андан кийин жаңыдан салгандардыкы мыйзамга жатпайт деп көрсөтүлдү. Ошолордун негизинде биз комиссия менен карап туруп 6973 жарандыкты биз кайтарып бердик. Сиздердин кандай болду мен билбейм. Ошон үчүн азыр сиздердин башынан угалы. Эгерде мыйзамдын талаптарына жооп бере турган болсо биз мыйзамдаштырып беребиз. Эч нерседен качкан жокпуз. Себеби биз бүгүндө 10 миң кишинин колуна бердик. Эми Кудай буйрса калганын дагы беребиз. Кимин айтасыздар? Четтен туруп айтыңыздар. Кимде кандай маселе бар? Бул жерде биз атайын Кара Суу районунун жер комиссиясынын мүчөлөрүн дагы чакырдык. Райондук комиссиянын мүчөлөрү бул жерде отурат. Мындай, эгерде мыйзамдын талабына жооп берсе, жоопкерчиликтен качкан эч ким бардыгын беребиз. Эгерде мыйзамсыз болуп турган болсо, биз эч кимге уруксат бере албайбыз. Андай укук бул жерде отурган комиссиянын эч кимине берилген эмес. Айтыңыздар, кимде кандай? Барып муранттан элинен акчасын кайтарып албаңыздар. Муранттан акчасын алып албасаңыздар, эртең баарыңардын үйүңөр бузулат, анан баарыңар тастырдашуу болосуңар. Мен сиздерге муну официалдуу түрдө айтып атам. Муранттан акчасын азыр алып алган. Мүмкүн бизде ал жүрөгүм ооруп калды деп больницада жаткан экен. Ал ден соолугу калыбына келери менен мыйзам чегинде ал жоопко тартылат. 5 жылга камалабы, 10 жылга камалабы аны сот өзү аныктайт. Ошон үчүн бир муранттан жерди мыйзам салган болсо, мурантка документти кайтарып берип, акчаңыздарды алып алыңыз. Анан элге жакшы айтып берип туруп, көз актыларды Голдуга чакырып келип, барбагандарды сүдүрөп барып, алып барып, анан ошол жерде актыларды бизге муранттан эми акт элегенген. Ошол актыларды Голдудан алып койду, Голдудан мисалы мен муранттын немесине барсам, мен муранттан алган жок, мен через алгам. Ошол адамга барсам, актын алып кел деп акчаны кайтарып берем. А мен ошол Удуга бардым кайра. Актын алып келип атат, мага акчаны кайтарып берем деп атат. Мен ошол жетим бала багам, мен үйүп калбайын деп. Десем, эсес кылып туруп анан берем. Ошол муранттын үстүнөн арыз жазып бермейсизби? Мага мыйзамсыз жер сатыптыр деп. Сизге мына азыр ушундай сөзүңүз болгон үчүн колунан жерди алган эмес. Сиз кимден алсаңыз ошого жазып бериңиздер. Кимден алгансыз? Болду. Ошол мыйзамсыз сатып атпайбыз сизге. Мамлекеттин жерин ал мыйзамсыз сатып атат. Мамлекеттин жерин эч кимдин саткан акысы жок. Ал берилет элге, жок башка жол бар. Иштейбиз. Ошондо башында сатып атканда ошондо эмнеге айтылбайт? Бул сатылбайт. Эже, мен азыр эже. Эже, мен сизге ошондой ушундай сөз эл тарабынан айтылышын билип, бул кызга мен ошон үчүн мына ачык айкын айттым. Муртабыз бизче. Эми силер ошол арызды жазсаңар, жабырлануучу болосуңар дагы эгер Нуранов эртең кандайдыр бир ошо жабыр тарткандардын немесин төлөй турган болсо, жабырлануучу катары болуп туруп кайра кайтарып аласыңар деген мааниде ошол эмеде айтып атат уулудачы. Бошкортеч бизде баягы анықтама берип атабыз азыр. Мына баланын жерде жерим бар дегенде. Анан бербей койсоң прокуратурага барып жазып атышат. Анан түшүнөйт, биринчи келгиле өкмөттөн майы жазып берейли. Силер кимден алганыңарды ушунга жазып бергиле. Болду десең, акчаны айтайлы biz сатып алдык деп жазып берсең, мен жазып бербейм, оны айта албайм. Мен мындай албайм деп кетип калчу. 100 адам келсе ушуга чейин 4 гана жазып берип, ушунда ачык эле жазып бердим. Мен Ирлан дегенден алдым, терес кубаныч. Мен Нуран Кубанычтан алдым деле жазып берип кетип атчы. Анан булардын арасында баягындай жүрүп атат. Мен айттым, Орустан алдым деп. Мен айттым, Орустан алдым деп, Койбудан алдым деген сөздөр болуп, булар өздөрү мыйзамсыз деп атышат да. Өздөрү багындап атышат. Кечиктирип атышат да булар. Болбосо барып жерлерге мыйзамча турган. Алатканыңызда өкмөткө келсеңиздер деле болот эле. Мен эмнеден алып атам мына жерди? Кандай документти пешет берип койбойсузбу деп. Эми оманда биз биринчи келип алып Бардыгын экесиз прекрасно билгенсиз. Бардыгын жашырын түрүндө берип берген. Күнү тартып берген, башка бирөөңөр машинеңерди апарып бергенсиңер, мына жерден мусуян бере бер деп, бириңер малыңа апарып бергенсиңер, мына немеден мусуян бере бер депчи. Эми кайра өзүңөр кылмышкерди жашырып, бияка бардыгы дубара кылып атасыздар да. Айтыңыз ава, сиз Ошол мына сайда 150 метр өтүрөктө.
Айтып қойып жатам, картадан қарап Karabey. Emden bir ayıp koyarlar anam yerim arasın. O sakal var bana beni anam çamça takamlaşır. Moşor ispisen yerim arasındağı yekünde buna hapıska girgisi uç benimki yem çaysiye girgisi koydu. Bir takamlaşkan adamlardı. Moşorlar bir bakışatta bunlar. Yüzden çeske yemeği, yemçesi düştü. Var ben çok parasın mı? Yemçesi saldı, alına o var. Sen o altına çıkılan söylüyor. Bütün sen kırbalasın. Moşor buna olaptın içindeki bir dağın narşağın olmasına bir ister. Narkı cılganı. Ulticağın olmasına bir ister. Şu bizde bir cılganı, sayın cılganı mevkiniz koyalım. Şu bizdik hele. O sadırdıkını ukanmış. O tüz yerde yeğin tabağı nemeler.